Жайлоодон келатат мынакей. Атайын интернетке чыгыш үчүн. Интернетти жарабыз азыр. Узактан келатып эле тартпай тур деп кыйкырасыз, таке. Алейкум ассалам. Таке. Тоонун башын тоңкоруп деп кой. Иште бүттү, аке. Машалла, туугандар, бүгүн Жалал Абад Нокен жергесинен Тоскал атадан тонна ат чыгып атат сатууга. Азыр бул аттын маалыматын жакшы кылып алып беребиз. Маалымат алганча каналга каттала электер катталып, лайктан басып, жакшылап колдоп туруңуздар. Анда эмесе биз маалыматты баштадык, аке. Укам, бастыра бер ат. Алтын аттын жашы 2 асый деп келди ма? Аха, 2 асый деп келген. Бою ушу 1.55 плюс дейм, 55 деп көрөлү. Жеп ичиши, жооштугу баары жайында экен. Мүчөлөрү жайында, басышы, турушу, кашак жок атта. Мүчөлүү жакшы ат экен го бул, аке. Жайында. Базар Коргондогу Санчо Палбандын атынын баласы экен дедиңиз, а? Ооба, ошондон деп эми көрбөдүм, ушу алган адамдар, аксакал адамдар да алды. Ушулар таанып билет экен, ушулар эми алдабаса керек. Ооба. Сизге жеткен маалыматтар ошондой, бирок муну до конца тактаса болот экен, а? Ооба. Кызыккан адам деле Санчо Палбандын номерин таап алыш оңой эле, а? Ооба, жабып калып алдым мен. А, жакшы. Ат экен, кан жери жок, басышы, Ооба. Өйдө ылдый былк этпей экен, аке. Өйдө ылдый бир этпейт экен. Рахамин неме деп. А, жакшы. Ден соолугу, жеп ичи, төрт казыгы таза. Жеп ичи жайында. Минип турганда маалда түнөп болот да. Ооба. Айгырдан келиптир. Айгырдан келиптир. Төрт такасы түшүп, мага келип такаланмыш. А, жакшы. Мынакей, ден соолугу, жеп ичи жакшы, буту колу таза, кароого жоош, баке. Жоош, жоош. Кароого жоош, туугандар. Бала чака деле минип эптей берет. Мине берет экен, балам минип атты. Болду, мынакей, кышы менен улак чабып ойнойм, жазда айгыр кое берем дегендерге мынакей зор вариант экен, туугандар. Боюн 55 дедик, эке, а? 55. Бирок өлчөнгөн эмес, а? Деп коелу, өлчөбөдүм эми. Болду. Баасын канча коебуз, аке? Баасын 240 000. Баасы 240 000 сомго коюлат экен, туугандар. Эгер ат жаккан болсо, акабыздын номери экранда болот, чалып байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Мынакей, колдон келишинче маалыматын алдык. Дагы биз ала албай калган маалыматтар болсо, акабызга дагы чалып, телефондон соодалашып, дагы калган маалыматтарды алсаңыздар болот, туугандар. Болду, базарыңыз берсин, жакшы сатып алың, аке.